Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка. Түштүк Кореядан Ошко төрт автоунаа жүктөлмөкчү. Биринчи автоунааларыбыз, достор, бул жакта Lexus жана Sorento. Клиентке алынган, достор, 2020га 21, 18ге 19-жылкы Lexus, Executive комплектация, Prestige комплектацияда, достор. Жана ошондой эле аркы жакта дагы эки машинабыз бар, аларды да тартабыз, тааныштырабыз. Автоунаалар менен кыскача тааныштырып кетели, достор. 2020га 21-жылкы Сорентобуз апапакай болгон. Так, бисмилля деп ачканда, сары салон, алты орундуу, монитор, климат контроль, подогрев, обдув, эки ачкычы менен бүт баардыгы бар, достор. 105 000 пробегти көрсөтүп турат. Үстү кара болуп, 2020, 10-ай. Ушундай, достор. Арт жакта да подогревтери бар. Ушундай. Кореядагы баалары, достор, 16-17 миң доллардын тегерегинде болот булар. Ошондон баштап өйдө карап кетет. Сиздерге да керек болсо, кайрылсаңыздар болот, карап алып беребиз. Бул Ошко барат, Ош, Төө Моюн, достор. Араван область, Араван район, Төө Моюн айыл өкмөтүнө. Лексусубуз даяр болуп калды, достор. Баллондор чечилип, ушул бойдон кирет буюрса. Так, 2018ге 19-жылкы Lexus. Бул да сары салон, достор. Подогрев, обдув, шторка, монитор, бүт баардыгы бар. 85 000 пробегти көрсөтүп турат. Үч ачкычы менен, сиденье, бүт баары бар. Бул да, достор, Ош область, Араван районуна барат. Так, Кореядагы баалары 26-27 миң доллардын тегерегинде болуп атат азыркы күндө. Ушундай. Кызыккандар болсо, жазсаңыздар, сиздерге да таап беребиз. Үчүнчү автоунаабыз i30, достор. Гольф сыяктуу спортивный машина бул. i30 комплектациясы өтө жакшы, 1.6 турбо бензин, достор. Так, дөңгөлөктөр чечилди, муну да алмашкан деталдары жок. Бисмилля деп ачканда, электропакет, память сиденья бар, электро сиденье, достор. Дөңгөлөктөр ичине салынды, панорама. Так, монитор, подогрев, обдув, двухзонный климат контроль, 105 000 пробег, датчик слепых, бүт баардыгы бар. 2017ге 18, 11-ай, достор. Бул да Ош область, Араван районуна барат. Төртүнчү автоунаабыз, достор, К3, бесключевой доступ, 2020га 7-ай, достор. Так, 148 000 пробег көрсөтүп турат. Бул да Ошко барат буюрса. Бул Кореядагы баалары, достор, 7000 доллар плюс минус. Бешинчи автоунаабыз, достор, ушул болот. 2024-жылкы. Тадаң! Жээндерге салган атам азыр. Сорентонун артына салып коебуз го. Биздин контейнер да келди. Бул контейнер номер. Биринчи Соренто автоунаабыз кирет. Анын астына бул К3 илинет жана Lexus эң аягында кирет. Ага, достор, бүт баардык машиналарды ороп, жана биринчи Соренто автоунаабыз кирип баратат. Бисмилля деп. Соренто автоунаабыз өз ордун тапты буюрса. Бул жерде Дауд Шерингдин балдары жакшылап иштеп, байлап катырып аткан кези. Сиздер да келип жүктөсөңүздөр болот. Так, экинчи автоунаабыз даяр буюрса. Кийинки автоунаабыз даяр болду буюрса. Азыр Сорентонун астына кирет. К3 автоунаасы даярданып аткан кези. Экинчи автоунаабыз кирип, эми үчүнчү автоунаабыз кирип баратат. Мынакей, достор, буюрса, К3 өз санын болуп ордун тапты. Азыр бул жактан ылдыйга да тартылат. Машина кенен болду. Караңыздар аралыкты. Бунун аралыгын караңыздар. Анан муну астын караңыздар. Бери караштан да өйдө. Азыр бул жака Lexus кирет эми. Буюрса, акыркы Lexus автоунаабыз кирип баратат. Мынакей, достор, буюрса, Lexus дагы сонун болуп жүктөлдү. Кенен болуп, үстүнө караңыздар. Эми буюрса, контейнер жаап болду. Мынакей, достор, буюрса, контейнерибиз бүттү. Бул жакта, так, жаап койдук. Бул жакта биздин состав. Ошо ишеним көргөзүп заказ бергениңиздерге чоң рахмат. Жана заказ кылам дегендер болсо, жазсаңыздар болот. Буюрса, эми Ошко эсен аман жетип алсын, дуба кылып коюңуздар. Анан баарыбызга ушундай унаалар, жакшы унаалар насип этсин. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.